Андойдурдунан табагатардын утарар күн сылгак ките ымыйын отут бир күнүгөр этене сетени үс чеппериге белетенер. Бу чапчиттен дойдубутурдунан табактан акастаны күннөрө анала акциялар оскола оготерилтелерге медицина өлөттөрүн беседелере лекциялар ыдыллалар. Билген табагы эдерчекке бүгүн баһан бирине хагылы ханады жаһан бүн бе. Мине не бүн. Эдине осколаларга түрөп беттер внимание уроктарынан да бедерин премиердерин табактан акастанын тамактаба болгон оорго дурубай чөл олоктак туругу көгөгүлөччү болдурдур багарабын. Онтон бүгүн Жигнях Жароя Мүрүтэг болгон гимназия выпускнига үйрөк бастыгы спортсмен Анатолий Жирков болар. Кини красаттан спорт арас көрүмдөрүн жарыктанар чөл олого тутухар. Тамагы болсо эне болгон ада яныгы бу атылырын нелектеге нелектеге болгон болгон ада яныгы сыйнатын үрдөтө ханада жеңил болгон. Биһиги табагы тарабыт жол ологу талабы ден дивистеэк мүрүн ээлеген кийин болосатыгыр эпчимнеэк фитнес зарядкага эдер ычаттымысты. Зарядка кытыылаактары чемдигиндер камсыныылар оңорон андой дүрдүнөн табагы утарар күнү сергек туруктаак чемдик саналаак көрүстүлөр. Биги бу табага утары андой дүрдагы күнгө асыры тахамыт оздоровительный зарядка оңордубут. Кээ бирде бурустой кээ бирде сатыр зарядкалары упражнениялары. Онтон мына кассардай зарядка мына площадка болорам еще багай. Кээха это хана да сайдар. Онна күнү бугатын еще настроениялар хазыр уланды. Бары жалалогу талабыт. Чолологу тутуу көнө солунан аяннаабыкка теңнеак онтон олох солун хас бирди кии бээте солонор чеген болуң чолологу тутугуң солуннарганан Екатерина Захарова Арсен Степанов Саха телевидениете Усалдан.